Шайлообек Дүйшеев, кайдыгерлик. Кайдыгерлик деген неме? Каракчыдай кайтарып өзүбүздү. Кайдыгерлик деген неме? Айттырбай сөзүбүздү, бычаксыз кынап бүттүк. Кайдыгерлик дегенден биз таптакыр тажап бүттүк. Кайдыгерлик дегендин капканынан чыкпай жүрүп, жаманын да, жакшысын да, гүлүн дагы, күлүн дагы бир жерге камап бүттүк. Жалгыздык башка түсө ашар кылып, атаны үй, баланы базар кылып, биз тиккен дарак гана, улуусун урматтаган, кичүүсүн ызаттаган адат гана. Жашоодо ыйды көрдүк, сыйды көрдүк, жылдызсыз жымыңдаган түндү көрдүк. Жыгылып жаткан жерде айды көрдүк, тургузбадык, жыгылып жаткан жерде күндү көрдүк, тургузбадык. Таш болуп катып калган таш боор мерез жанды көрдүк, унчукпадык. Кайдыгерлик, кайдыгерлик. Жерди ойлобой итибиз жүрүп турса, ишибиз жүрүп турат деп ойлодук. Эбин таап, ичип жемей адат болду. Эс тарткандан уландым, эшикке чыгардым, эси дарты арак болду. Эстелиги жок деген тарых барбы? Тарыхы жок эстелик эстеликпи? Эстелиги тарыхы жок деп айтабыз кайсыл элди? Дрежин көз айрымда Михаил Васильевич кылычын кынга салып атына минип турат, фөлкүс элдин тобушу муштумун түйүп турат, кыйга таш кыйла эстелик кыргыздын борборунда күйүп турат. Каражы эстелиги Токтогулдун ак таңдай акынга эмес, от жага коюн жайып олтурган чабанга окшойт. Түнү менен шашып келип асфальт кое салган карагайлар түнү менен шашып келип кызматка кое салган адамга окшойт. Кыпкызыл аскар дарасына ыйлап турам, кыргыздар тарыхыңарга тан бергиле деп, кыргыздар тарых музейине кан бергиле деп. Айткылачы, айткылачы, эстелик тургузганга эмне жетпейт? Таш жетпейби, болбосо баш жетпейби? 2 метр бөз кеткен Алыкулга, 2 метр жер кеткен Алыкулга канчалык таш кетер эле? Эстелик тургузганга Токтогулга, эстелик тургузганга Кожомкулга өзүнүн ташы өзүнө жетет эле. Калк мурасын кагазда каалаган жерин өзгөрттүк бүт. Көйнөктү өзгөрткөндөй жер суунун аттарын өзгөрттүк бүт. Жайлоону жолго айланттык. Кочкорду кочкордой. Кочкорка деп койго айланттык.